Эметпесең. Так. Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандоз балбандар. Биз бүгүн Өлчөп алат экен. Ноокат жергесинен чыгарылышыбызды улантабыз. Бул чыгарылышта сиздерге Ноокат районуна караштуу Кеңеш айылдык аймагынын Кызыл Аскер айылында турабыз. Кызыл Аскерден алмаздан ушул жакшы келишкен ат сатылат экен. Сиздерге маалымат берип, жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, Алмаз маалыматты берет буюрса. Алмаз, ассалому алейкум. Ассалам. Саламат, ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Бул кашкасы чызып койгондой го колдо эле. Кашкасы колдо тарткандай кашкасы. Кандай анан, иштер жакшыбы? Жакшы, Аттар, рахмат, ака. жаңы аттар келди. Бул ат менен дагы эмне чыгат дедің кошулуп? Бир тай чыгат, ака. Бир тай чыгат, өспүрүм. Ооба, киши чыгат. Эми бул минген атың тууралуу маалыматты берчи бул. Маалымат берсем, мына 6 жаш болду. 6 жаш. Ооба. Улагы жакшы. Улагы ишеничтүү, улагы. Улагы ишеничтүү. Суюк чалба жаныбар. Уюк эми бул. Маалыматты берип алайлы. Породасы кандай ошондо? Ака, эми породасы канчак менен ушу будён аралаш окшойт менинчеси. Мына жал куйрукка караганда Айтып турат да, суюк болуп. түсү дагы бир башкача түс экен, э? Эми мындай шоколад цвет болуп. Же шоколадка да мындай жылтырап турат экен да, бир башкача. Төрт казыгы таза, а? Төрт казыгы таза, ака. Бою канча чыгып болот эми, Алмаз? Бою 63 менен 65тин ортосу. 63, 65тин ортосу. 60тан бийик. 60тан бийик, ооба, 60 плюс. Эми улагы ишеничтүү деп калдың, кандай улактарда жүрүптүр? Чалып жүргөндө улагы жакшы бунунчу. Кайсы жерде чалып жүргөн ат эми? Бул өзү мына эмеде, Бишкекте чалып, Бишкектен келген экен өзүчү. Ha, Бишкектен келгенми? Нара кой жака бастырчы, мындай чаткаяктарыны, сыныны, бычымыны байкаңыздар. Өтө эле тез ат окшойт бул. Өтө эле тез нерсе окшойт да бул. А? Өтө эле тез нерсе окшойт, камчырып койсоң. Өтө эле тез. Мына азыр чабып көрсөтөбүз бир. Ака, бул чапканга алыс. Там туруп калды да. Ha, туруп калганбы? Бул өзү мына чапканга мына местеям талыптылар. Эмне, скорость каттуубу, чоңураак жер керекпи? Кличка койдуң, койбодуңбу, Алмаз? Ха, эми кличка. Кайсар деп кличка коюп койдум. Кайсар. Ат эмне, кайсарыраакпы? Мүнөзү. Ха, мүнөзү алигидай. Кандай улактары кандай деп келди ошолорду Ака, тууралуу? бунун улагы жакшы деп келди бизгечи. Жеп ичине жооп бересиң. Ооба, жеп ичине жооп. Мына адам ылгайбы, кайсар деп калдың же скорость каттуубу? Характери эмирак эми. Кайсарыраакпы? Канчактардын характери сал. Мындай кичине эмирак болот деген, а? Өзүн данчак мингендер түшүнөт деген. Канчак мингендер өзү түшүнөт. Эми бул кайсардын баасын угайлычы, Алмаз. Ака, кайсардын баасын алганыма жараша эле коем. 2,5 миң доллар кем бар. 2,5 миң доллар. Ооба. Мына 2,5 миң доллар деп баасы айтылды, туугандар. Кайсар кайман атында биринчи номердеги ат болду. Бизден алыстабаңыздар, экинчи номерде өспүрүм чыкмакчы. Бизден алыстабаңыздар, туугандар, мына экинчи номердеги мына чек чеген өспүрүм чыгат экен. Маалыматын жеткирип, сиздерге жеткирип өтөбүз. Мына каш кабак, мына бычымдын байкаңыздар, сынын өзүңүздөр көрүп турасыздар. Токтото бер ушундай маалымат. Экинчи номерде ушул экен да, жаныбар, а? Номерде ушул. Өспүрүм деп калдың эми, жашынан баштайлычы мунун. Ака, жашы кунан болду. Баш кабак бир өзгөчө го, көкүрөктөр. Ооба, алды арка көкүрөк. Бул сооруну. Азобу же минилгенби? Сүдүрөйм дейт го палбан. Сүдүрөйм. Мына. Я жаныбар. Сынды берип тур, кудай кааласа. Сынды, ака. Жоон жолпу, мындай кыскараак кармачы бул. Баш кабакты көрүңүздөр, мына көкүрөк. Тартың, ака. Бул кунан дедің, э? Кунан, алдын тартың, аркасын тартың. Башы, моюн, баш башкача. Бул азобу же минилгенби? Ака, минилген. Минилгенби? Бираз минилген, ооба. Наракка бурсаң эми, мына аркаларын, үстүлөрүн. Минбедим да мен. Ошондо бою канча чыгат, породасы кандай, эми маалыматты жеткире берели. Бою 1,55 менен 60тын ортосу. 1,55, 60. Ооба. Бастырчы эми секин мындай. Породасы. Породасы кандай? Бишкектин. Бишкек, Бишкектин жылкысы. Мына сан көчтөрүн дагы көрүп турасыздар. Ошондо алдыда эле така бар экен, э? Ооба, бир такасы калып, түшүп калыптыр алдыда. Минилип үйрөтүлгөндө така кагылганбы? Ооба, така кагылган. Өтө чарс нерсе окшойт, а сүдүрөп кетпей болмос, сүдүрөйбү? Кличканы эмне деп койдуң эми буга? Кличка койгонсуң? Кличканы эмне деп койсом, Ракета деп коелу, а. Ракетабы? Ракета. Төрт казыгы таза, туяктары таза. Таза, ишик бишик андай эмелери жок. Эмелери жок, жаман эме, жаман адаттар. Буга эми тарбия керек, э? Тарбия керек эми, ака. Жолго түшүп, бирок жолун билген, баягыдай жамаштап неме кылбайт. Минсең басат. Наракка секин секин эле бастырып коеюн. Мына өзүңүздөр көрүп, байкап турасыздар, туугандар. Ракета деп коюлуптур кунанга кличка. Мындай жакшы сындуу кунан издегендерге мына кыскача маалыматты жеткиребиз. Алмаз, токтот эми, ушундай токтото берчи, токтой. Мына көк баш кабагына кайрадан көкүрөк дене мүчөлөрүн тартып коеюн. Соруларыны, мына жамбаш көчтөрүнү, мына чаткаяктарын көрүңүздөр. Жакса, көңүлүңүздөргө кайсы бири туура келсе, байланышасыздар, туугандар. Баасын айтем. Ака, баасын тайга карап эле айтайын эми, ака. Мындай нерселерди буюртса өзүңүз 5000, 6000 мен жакын эле коем, 4000 доллар кеми. 4000 доллар кеми бар, сүйлөшүүлөр болот. Эми номерлериңи айтып өтсөң. 72 менен 77 13 93. +996 772 менен 77 13 93 номери менен байланышасыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар, лайк басып, бөлүшүп коюңуздар, жакканын тандап алыңыздар, туугандар.